Президент Садыр Жапаров бүгүн уулу менен коронавирус инфекциясына каршы эмдөөдөн өттү. Алар вакцинанын биринчи дозасын Борбордогу мобилдүү эмдөө пункттарынын биринде алышты. Садыр Жапаровго эмдөөдөн өткөндүгү тууралуу паспорт берилди. Өлкө башчы кыргызстандыктарга кайрылып, вакцина алуу чечими ар бир адамдын жеке иши экенин, эч ким эч кимди иммунизацияга мажбурлабастыгын айтты. Мамлекет башчысы жакында Синофарм вакцинасынын 1,250,000 доза кошумча партия сатылып алынарын баса белгиледи. Буга байланыштуу ал кыргызстандыктарга кайрылып, эл арасында тарап жаткан ушагайыңдар менен жалган маалыматтарга ишенбөөгө үндөдү. Президент Садыр Жапаров жарандарды жакындарынын жана жалпы коомдун саламаттыгын коргоо үчүн эмдөөдөн өтүүгө дагы бир жолу чакырды. Бардыгыңыздарга кайрылып кетемин. Вакцинациядан өтүңүздөр. Чагымчылык кылып, жалган маалымат тараткан жана сөз күйүндөрдө вакцинациядан өтпөгүлө деп жалган маалымат тараткандарга ишенбеңиздер. Ошол сөз күйүндөрдөн элге кайрылып, бул вакцина туура эмес, адамга зыян алып келет деген биздин элдерибизге, аксакалдарга да кайрылмаңыз. Антип элди адаштырбаңыздар. Бул вакцина эч ким кыйнап алдырбайт. Ар бир адамдын өзүнүн жеке каалоосу менен болот. Мына мен бүгүн мен дагы алдым вакцинаны. Дагы бир жалган маалымат таратып атышат соц сеттерден, что Кытай мамлекети бекер берип атыптыр, анан 70% эмдөөдөн өтпөсө мамиле кылбайбыз деп атыптыр деп. Бул жалган маалымат, буга ишенбеңиздер. Эч ким вакцинаны бекер берген жок. Биз кызылдай акчага, мамлекеттин элдин акчасына, бюджеттин акчасына сатып алып келип атабыз. 1,100,000 дозаны сатып алдык. Бул Синофарм Кытайдан. Албетте 300,000, андан сырткары 300,000 дозаны бекер берди жардам катары. Ага биз тескерисинче ыраазычылык жана рахмат гана айтышыбыз керек. Андан сырткары Россиядан 20,000 доза сатып алдык. Ал да кызылдай акчага сатып алдык. 5,000 дозасы, андан тышкары 5,000 дозасын алар дагы бекер жардам катары кыргыз мамлекетине, кыргыз элине жардам катары берди. Буга дагы биз рахмат айтышыбыз керек. Ошондуктан туура эмес маалымат таратып аткандарга ишенбей, ар бир адам, ар бир үй бүлө вакцинадан өтүңүздөр. Мына мен бүгүн вакцинадан өттүм. Өзүмдүн үй бүлөмдө өткөн, үстөм экинчи уулум өтө эле келе, аны да алып келип мына өткөрүп атам. Эч кандай андай жалган маалыматтарга ишенбеңиздер.